Акыркы жаңылыктардын алдында кыскача тааныштырабыз. Асманды кара түтүн каптады. Нокен району Кыпчактала айылында вулканизациясынан чыккан өрт жанындагы тест атымга дагы өтүп кеткен. Жергиликтүүлөрдүн айтымында өрт өчүрүүчүлөр кеч келген деп айтышууда. Орусияда кыргызстандык жаран иштеп жаткан жеринен 10 метрден кулап каза болду. Көзү канга толгон деп жатышат. Өзбекстанда үрөй учурган жол кырсыгы катталды. Эки унаа кагышып, биринин бири минип калганын көрүүгө болот. Ушулар жана башка жаңылыктар түрмөгү. Видеонун астындагы үйдө караган бармакчаны албетте басып коюңуз. Ошондо гана сиздер Кыргызстанда жана башка өлкөлөрдө болуп жаткан акыркы жаңылыктардан кабардар болуп турасыздар. Оштун мэри Жеңишбек Токторбаевга арналган ыр жазылды. Аны Майрамбек Осмонов 7 мартка карата уюштурулган концертте аткарган. Ырдын сөзү мэрдин досу Таалайбек Төлөнбаевга тагандык. Сен барганда жарыктей түштү ош кала, болоруңа 300% көз жетет. Эл мыктысы, эл баатыры мекендин деген ырсаптары бар. Токторбаев кала жетекчилиги кызматына киришкенине 1,5 ай болду. Орусияда кыргызстандык жаран 10 метр бийиктиктен кулап каза болду. Орусиянын Невиномск шаарында кыргызстандык жаран 10 метр бийиктиктен кулап каза болду. Бул тууралуу Коммерсант басылмасы мамлекеттик эмгек инспекциясынын басма сөз кызматына таянуу менен билдирди. Кырсык 5 мартта курулуш иштери жүрүп жаткан жерде болгон. Инспекторлордун айтымында кулаган адам ошол жерден каза болгон. Жаран керектүү коргоочу шаймандар жок, бийиктикте иштеп, коопсуздук чараларын сактаган эмес деп түшүндүрдү ведомстводан. Москва шаарында жашап жана эмгектенесизби? Медициналык кызматтар керек, бирок алар сизге кымбат жана сапатсыз сезилет. Умбем клиникалар тармагы сиздерге өз кызматтарын сунуштайт. Бүгүнкү күндүн талабына жооп берген заманбап жабдыктар менен кесипкөй дарыгерлер сиздерди күтөт. Бизде сиз стоматолог, тиш дарылоонун бардык түрлөрү, уролог, невролог, лор, терапевт, хирург, окулист, педиатр, УЗИ жана башка дарыгерлердин кеңешин алып дарылануу мүмкүнчүлүгү бар. Умбем клиникалар тармагы бул жогорку сапаттагы медициналык жабдыктар менен камсыз болгон профессионал дарыгерлер. Сиздердин ыңгайлуулук үчүн Умбем клиникаларынын Москва шаары боюнча 3 медициналык борбору иштейт. Өзүңүзгө ыңгайлуу даректи тандап медициналык кызмат алсаңыз болот. Ушул ай ичи бизге келип төмөндөгү кызматтарга арзандатуу менен медициналык кызмат алыңыздар. Ден соолугуңузга кам көрүүнү эртеңкиге калтырбаңыз. Умбем клиник Москва. Аргентинада селдин кесепетинен 10 адам каза болду. Аргентинанын Буэнос-Айрес провинциясындагы шаарында сел жүрдү. Кырсыктын кесепетинен 10 адам каза болду. 1300дөн ашуун адам эвакуацияланды деп жергиликтүү Инфобей порталы кабарлады. Сел 7 мартта башталган катуу жамгырдан улам болгон. Маалыматка ылайык, шаардын көпчүлүк бөлүгү суу астында калган. Ошондой эле жакынкы сааттарда кайрадан бороон жапкын күтүлүп жатканы кабарланды. Биа-Бланка шаарында аэропорт жабылып, шаарга алып баруучу айрым жолдор олуттуу жабыркаган. Булак баракелди. Жаш баланын абалы начарлап кеткен. Патрул кызматкерлери баланы ооруканага жеткиргенге жардам беришкен. 7 март күнү патрул кызматкерлери аялга жардам берип, анын уулунун өмүрүн сактап калууга көмөктөштү. Аял баласын шашылыш түрдө ооруканага жеткирүү зарылдыгына туш болгон, бирок жол тыгынынын айынан өз алдынча жетишүүгө мүмкүнчүлүгү болгон эмес. Оперативдүү аракеттердин аркасында милиция кызматкерлери аны 3-балдар ооруканасына коштоп барып, убагында медициналык жардам алуусуна шарт түзүштү. Бул милиция кызматкерлеринин жарандарга жардам берип, адам өмүрүн сактап калуудагы биринчи учур эмес. Алар кризистик учурларда ыкчам аракет көрүп, элге жардам көрсөтүүнү улантууда. Они спешат в больницу. Сейчас мы сами ребенка взяли, сейчас едем в больницу, она за нами приедет. У ребенка состояние не самое хорошее.
минутта 20 минутта эч нерсе калбады. Кыпчак тала, поворот, шиномонтаждан от чыгып, жанында магазиндер өйдө карап жанып кетип атат. Пожарник жок. Пожар.